Жылдагыга салыштырмалуу бир 30 сом, 40 сомго кымбат негизи. Быйыл ошондой эле баардыгы кымбат болуп атат. Былтыр салыштырмалуу, быйылга салыштырмалуу, былтыр, мурдагы жылдары аябай эле арзан болгон, быйыл аябай кымбат, баардык нерсе кымбат. Конечно, подорожало. Раньше, допустим, муку мы могли за полтора, а сейчас три, три с половиной. Сахар, допустим, 50 сом было, а сейчас уже 80. Раньше, если мы, допустим, на 10 тысяч могли полный багажник забить, а мы сейчас на 10 тысяч один пакет берем. Былтыркы жылкыга караганда кымбаттады, кымбат эле болуп атат баардык нерсе. Жумуртка, эт, ун дегендей күнүмдүк пайдалана турган нерселер кымбаттады, а башка товарлар андан беш бетер кымбаттады. Фруктылар кымбат болуп атат да. Балдарга карап, баягы жашылча, жер жемиш жедирейин дейсиң да, анан мен бадыраңдын 320, 330 болгонун көргөн эмесмин да. Мясо подорожало в основном. И, ну, даже куриные продукты уже тоже подорожали. Все подорожало. Ну, раньше можно было, ну, тысячи четыре, на 4000 сейчас пустой пакет практически. Все подорожало. Фрукты, овощи, все дорого. Вот я был в Италии, а элементарно йогурт детский стоит, там вот такую большую пачку можно купить буквально за 2-3 евро максимум. Я здесь видел, мы вот такой маленький йогурт взяли, всего 4 штучки по 200 миллиграммов, и она уже стоит 199, это вот там какие-то акции добавляют. Мне кажется, это очень дорого. Ай, общий баары эле кымбаттады, этиң деле кымбат, унуң деле кымбат, картошкаң, баары эле кымбат да. Карапайым колдон колдо өтүп атпайбы. Эгерде прямо эле тиги карапайым дыйкан өзү алып келип сатса, анан башка болмок. А дыйканга чейин беш киши алып келип сатып атпайбы, анан кийин ар кимди кошот да, кошуп кошуп эле көтөрүлүп кетип атпайбы. Мына, таң калып деле кереги жок, азыр магазинге келсең, бүгүн бир баа, эртең бир баа, анан көтөрүлүп атат. Зарплата, пенсия ошол боюнча эле турат. Особенно продукты кымбаттаган, это начар эле көрүнүш да. Башка нерсе да, баягы основном тиги адамдар эмне продукт алат да.